Эми менин кесибим айылдагы эң барктуу жана башкы кесип деп сыймыктануу менен айта алам. Аристин мал чарбачылыкты жана рынокту өнүктүрүү долбоорунун аркасы менен менде ветеринардык жардам берүү үчүн баардык зарыл жабдуулар жана аспаптар бар. Мындан тышкары, Аристин жеке ветеринарларга арналган тренингдеринде 18 тема боюнча окутуудан өттүм. Эртең менен адаттагыдай эле кабинетиме барам. Менде Аристен грантка алынган компьютер бар. Анда ар бир үй чарбасы боюнча малды эмдөө жана алдын алуу боюнча иш чаралардын планы бар. Мен күндө эмдөө боюнча пландарды салыштырып, пландуу иштерге барам. Жазында малды текшерем. Шарп жана башка жугуштуу ооруларга каршы планга кирген эмдөөнү, кургак учук сыяктуу ооруга каршы аллергиялык изилдөө, бруцеллезго кан алам. Мындан тышкары, малды жайытка айдап чыгарардан мурда анын абалын баалайм. Малдын баары дарылоодон өткөрүп, анан ветеринардык коштомо күбөлүк берем. Мындан тышкары, биздин айыл өкмөттө мага айылдын тургундары ветеринардык жардам сурап кайрылган учурлар күндө болот. Адатта мен саан уйларды жана башка жаныбарларды карайм, текшерем, кеңешимди берем. Бодо малды жасалма жол менен уруктандырам. Сандан сапатка өтүүнү мал ээлерине сунуштайм. Мен ошондой эле жаш адистердин устатымын. Жаш ветеринарларга өзүмдүн иш тажрыйбам менен бөлүшөм. Ветеринардык иш чараларда жардам берип, практика жүзүндө көрсөтөм. Алар айылдагы биздин болочок адистерибиз.